Төрт адам менен дос болбо, төрт адам менен дос болбо, алардын жанына жолобо, алардан кач. Кайсы адамдардан? Төрт адам менен дос болбо. Жалганчы менен дос болбо. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айткан, мунафыктын, эки жүздүүнүн, ушундай бир нажастын үч белгиси болот деген. Сүйлөсө жалган сүйлөйт, убада берсе аткарбайт, аманатка кыянат кылат деген. Жалганчы менен дос болбо, ууру менен дос болбо. Эртең постоянно болуп, сен да кошо кирип кетесиң уурулук. Ал досуңдун уурулугу бир күнү сени кошо уурулукка түртөт. Кыргызда макал бар: «Сыныктан башкасынын баары жугат» дейт. Көрө албас менен дос болбо. Ай, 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 кандай запкы чектим, ай, кандай запкы чектим, жүрөк титирейт. Көрө албас достордон да, көрө албастар менен дос болбо. Сенин досуң көрө албас болгондо аля болуп кетет, өрттөнүп кетет да. Сени көрө албайчы, өрттөнүп кетет, сенин ийгилигиңи көрө албайчы. Ушундай достору болгон. Досу көтөрүлүп кеткенде көрө албастыктан кол салган да досуна, досун постанова кылган, досун сдавать эттирген, досуна бандиттерди жиберген. Ошон үчүн көрө албас досту, көрө албастар менен дос болбо. Текеберлер менен дос болбо. Эртең байып кете турган болсо, экөөң жаш кезде чогуу мектепке кол кармашып басып келчиң эле, чогуу бир нанды жейчиң эле. Текебер болгондон кийин, байып алгандан кийин сени адам катарына эсептебей калды да, адам катарына сени эсептебей калды. Ошон үчүн текебер адам менен дос болбо. Төрт нерсени такай үзбөй аткар. Колуңдан келсе, төрт нерсени такай үзбөй аткар. Намаз оку. Аллах Таала Куранда айткан: «Мен жиндер менен инсанды жараттым бир гана максатта» деген, ибадат кылыш үчүн. Кыяматка барганда, өлгөндөн кийин, туугандар, сен жаш белең деп сурабайт, сен кары белең деп сурабайт. Аллах Таала эң биринчи намаздан сурайт, эң биринчи намаздан сурайт. Сенин намазың бар болсо, намазың жакшы болсо, анда башка нерселериң да жакшы болот. Куран окууну үзбөй аткарайык. Биз бүгүнкү күндө интернетке баардык убактыбызды берип атабыз, көзүбүздү берип атабыз, зыяныбызды берип атабыз, бирок Куранга убактыбызды бербей атырбыз да, Куранга убактыбызды бербей атабыз. Ошон үчүн Куранга убактууну берейик. Аллахты эстеп, зикир кылууну үзбөй аткарайык. Аллахты эстеген адам, Аллахты зикир кылган адам тирүү сыяктуу, Аллахты эстебеген адам өлүк сыяктуу. Андан кийин эмне дейт? Туугандар менен карым катнашты үзбөй аткар. Тууганың сага кыянаттык кылып коебу, тууганың сага жаман сөз сүйлөп. Азыр бүгүнкү күндө туугандын маанисин билбегенден, туугандын кадырын билбегенден, арзыбаган дүйнө үчүн, татыбаган дүйнө үчүн, болбогон бир катындардын сөзүн уккан үчүн, чогуу экөө бир үйдө жашаган, бир нанды бөлүшүп жеген, бир эмчекте эмген туугандар катындын сөзүн сүйлөп, башка сөзүн сүйлөп, арзыбаган дүйнөнү сүйлөп, туугандар бири бири менен бет карашпай калды. Төрт нерсени төрт нерседен тазала. Тилиңди ушактан тазала, тилиңди гайбаттан тазала, тилиңди интригадан тазала, тилиңди жала жабуугандан тазала, тилиңди зулум кылгандан тазала. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айткан: тозокко киргендердин көбүнүн байкасак, көбү тилинин кесепетинен кирген экен. Бул сөз сүйлөгөнгө чейин сен сөзүңдүн хозяинысың, сүйлөгөндөн кийин болду, сөз сенин хозяиның. Бул сөз кеттиби, болду, кайтарылбайт. Булчу сөзгө спрос бар. Сүйлөө маданиятын пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам, сүйлөө этикасын пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам 14 кылым мурун үйрөтүп койгон. «Сүйлөсөң, жакшы сөз сүйлө же унчукпа» деген. Жүрөгүңдү ар дайым ичи тарлыктан сакта. Себеби бул ичи тарлык, көрө албастык адамды жок кылып бүтөт. Кандай эле устара чачты кыргандай, ичи тарлык, көрө албастык ошондой жакшылыктарды кырып бүтөт. Ошон үчүн жүрөгүңдү ичи тарлыктан сактап койгун жүрөгүңдү. Ошон үчүн пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айткан: «Денеде бир үзүм эт бар» деген. Денеде бир үзүм эт бар, ошол нерсе таза болсо, баардык нерсе таза болот. Кулак салып уккула, ал жүрөк, назар салып уккула, ал жүрөк деген. Жүрөк оңолсо, адам оңолот, адам оңолсо, алам оңолот деген.